Мырзалар арасынан эң муруту коюу мырзага белек бар. Бул жерге отуруп алышыптыр. Рахмат. Рахмат. Маэстро, рахмат. Кадырлуу коноктор, муруту коюу мырза номинациясынын ээлери жалаң бир жерге чогулуп алышыптыр. Рахман агайыбыз баш болуп, агаларыбыз коштоп, баракелде. Айып этпесеңиздер, үчөөңүздөрдөн келип бериңиздерчи, келиңиздер, сураныс сиздерден, келиңиздер. Үчөөңүздөрдөн келип бериңиздерчи. Рахмат. Азыр Гүлүм эжекебиз дагы эле ушул үч агабызга дагы калыстык кылат сыяктанат, анткени себеби мына ушул үч агабыздан кимисинин муруту коюу. Ошол инсанга муруту коюу мырза номинациясын ыйгарабыз. Мен карап туруп эми четтегин айтайын. Үчөөнүкү тең эле бирдей эле экен. Анан улуу катып эле берип койбойлу. Үчөөнүкү бирдей эле экен. Мындай кылбайлыбы? Ани мани жүз. Негизинен кыргыз эли баягыл эзелтен меймандостугунда да аксакалдатып, сыйырмат узатып келет эмес. Балысыңарындай мына ушул үч агабыздын кимиси улуу болду экен. Агай, жашыңыз канчада эле? 62-де. 62-де. Сизчи, агай? 50. Сизчи? 54. Агай калып келатып койду окшойт. Өзү эң жаш агай көрүнөт экен го. Демек, кадырлуу коноктор, кол чабууңуздар менен бүгүнкү салтанатыбызда эң муруту коюу мырза номинациясын Рахман агайыбыз жеңип алды. Кол чабуулар болсун. Рахмат, агай. Элегиңиз куту болсун. Рахмат, рахмат. Өзү мындай, кыргызда дүйнөдө эч кимге окшобогон сөз курамдар бар. Дүйнөдө кыргыз гана адамдын төрөлгөнү менен өлгөнүн бир сөз менен айтабыз. Мен төр өлдүм, балам төр өлдү. Эч бир адам, эч бир улут мындай кылып айтпайт. Мени картайып калдыңыз, агай, төргө өтүңүз десе, сүйүнүп жүрө бериптирмин. Кийин коркуп калдым. Төргө, төргө деп атып эле көргө өткөзүп берет экен. Азыр дагы ошондой кылдыңар. Калп эле мурутум коюу болбосо деле төргө, төргө, төргө деп атасыңар да. Рахмат, чоң рахмат. Рахмат, агай, ыраазычылык билдиребиз. Агаларыбызга бир кол чаап коелу, келиңиздер, баракелде. Рахмат, ыраазычылык айтабыз.